Унааларды камсыздандыруу боюнча. Унаалары камсыздандырып атат эле, камсыздандырып. Телевизордон айтып. Жок, ким айтып атат аны? Сиздерге келип бирөө жарым. Эч ким айткан жокпуз, телевизордон угуп атабыз негизи. Эмнени угуп атасыздар? Ошону эле, камсыздандыргыла машинаны. Машина. Эски машинени ким кылсаң кереги Эми биздики эски да, чачыраганы калган машина каяка. Жок, эски болобу, жаңы болобу, камсыздандырып. Кандай дейсиз? Төлөп бере албайт го. Мен мындай суроо бергим келип атат да. Бүгүн бул жактан эми Ак Талаа району, сиз Бишкекке барып камсыздандырбайсыз да машинаңызды, туурабы? Бүгүн Ак Талаа районунан бул жерден кимдир бирөө келип айтып атабы? Жок, айткан жок. Андай болгон. Эч ким айткан жок. Андай уга элексиздерби сиздер? Андай компания келген жок. Төлөп Компания берейин деген жок. эч ким жок, просто эле закон чыкты. Алалы эле деп атат го дейм. Жок, анан Дегендер жок. Жок, анан азыр сиздер машинеңиздерди каяка барып камсыздандырганды билбесеңиздер, анан 2,5 ай убакыт өтүп кетет да. Анда эч ким. Анан айып пул төлөй бересиздер. Эч ким эскертип, андай мындай деле бере элек да. Билбейсиздер каяка камсыздандырышты дагы. Бизге түшүндүрсүн, анан түшүнөлү да, укпай эле камсыздандырып атат эски машина. Вот ошо мен түшүндүрүү боюнча суроо бергим келип атат да ошо. Жок, эч ким келген жок. Уккан да жок да. Эч ким мына уга элексиздерби, мына жыйын өткөрүп, колуңуздарга мына кагаз магаз бирдеме берип? Түшүндүргөн жок да. Ушундай жол берип кой. Түшүндүрсө эмне демек? Жок, ушул өзү камсыздандыруу туурабы, туура эмеспи силердин оюңуздар боюнча? Бул деле менчик да, менчиктик болсо керек. Чогултуп алып, анан кайра берген дегенден да бул жасап бербес го. Ишенич жок да. Ишенбейсиздер э мындай? Ишенбейбиз да. Мурунда бир жолу ушинтип башталды эле, кайра калган да ошол боюнчачы. Жок, анан камсыздандырып алсаңар, айып пул төлөйсүңөр деп атпайбы. Эмне төлөйбүз эми? Ушунча киши бар да эми, ошолор да чыгат болсо керек эми. Чукулдаганда азыр баштала элек. Жок, чукулдаганда 7-февралда башталат, 2,5 айда бүтүш керек. 2,5 айдын жарым айын жокко эле чыгарсаңыздар, ал 6-дем алыш күнү менен бүтөт ал. Азыр бизди түшүндүрбөсө эч ким менен. Эч ким. Автоунааларды камсыздандыруу боюнча мындай. Ошого макулсуңбу, айтып койсоң? Макул эмесмин мен ага. Ошо. Жок, сиз макул эмес экениңизди карабайын экен да. Тигил жакчы камсыздандыргыла, камсыздандырбасаңар, айып пул төлөйсүңөр деп атат да. Бирок сиздерге бирөө жарым келди эле деп атам да. Мындай түшүндүрүү, паланча мекеме бар, паланча сом төлөйсүң. Азыр эле мына силерден угуп, азыр эле эметип атпаймынбы. Телевизордон көрүп атам да. Биле элексиздер э? Телевизор көргөнмүн, көрбөйм дейм. Мына бул телевизор болуп калбайбы. Алдыгы телевизордо. Аңгылам, телевизордо көрбөйт экен да, телевизордо көрбөйт. Телевизордо жок деп. Значит, элге маалымат жеткен эмес бул боюнча э? Кайдан эле жете элек да. 7-февралда машинеңерди камсыздандыруу деген башталды, 7-февралда башталат экен да. Ошол боюнча мына бирөө жарым келип, мындай түшүндүргөн жокпу? Жок. Паланча мекемеге барып. Камсыздандыруу болбу кылгыла деп атат, бирок эч ким түшүндүргөн жок да, маалымат берилген жок. Жок, камсыздандыргыла машинеңерди деп ким айтып атат, каяктан айтып атат? Жаңылыктардан. Жаңылыктардан айтып атат, бирок адрес, дарек айткан жокпу? Баланча мекемеге, баланча эмеге төккүлө деп, лицевой счет бериш керек деп, андай берилген жок. Эчтеке э, андай келген да жок? Келген да жок. А бирок ушуга макулсуңбу, макул эмессиңби деп буга чейин келдиби бирөө жарым? Жок, эч ким келген жок. Эчтеке. Азыр машинаңды камсыздандырайын десең, сен билбейт экенсиң да каяка барышты. Барып эме кылган. Негизи өзүң мындай ой пикириңе, мындай жаран катары ушуга мындай көз карашың кандай? Көз карашым жаккан жок мага. Жаккан. Ассалам байке, ишиңизде кандайсыз? Мен журналистмин да, Акипресстен. Кайсы айылдан келдиңиз, байке? Байке, могу 7-февралда айдоочуларга эмне башталат, билесизби? Жок. Билбейсизби? Унааңарды камсыздандыргыла деп атпайбы? Айтып атат, ооба. Айтып атат. Ошол ким айтып атат сизге келип? Эч ким айткан жок, телевизордон уктум. Сиз билесизби каяка барып унааны камсыздандырышты? Бир мекеме болуш керек да эми. Билбейт. Эч ким келип мына айткан жок э? Айткан жок, только телевизордон уктум ошо. Бирок сиздер укпасаңыздар, кайсы жерге барып камсыздандырышты билбесеңиздер, анан булар жакында айып пул да салат экен да, эгер камсыздандырбаса. Апрелге чейин деп айтып атат мына. Бирок 1-апрелге чейин сизге бирөө жарым келип айтыш керек да, эми могу мекемеге келди. А билбейсиз? Телевизордон уктум ошо. Бирок адрес, дарек берген жок мындай? Жок. Мына, урматтуу бийлик өкүлдөрү, мына бул жак тарапка кайсы ишкана ачтыңар, эч ким билбейт, каяка төгүштү да билбейт биякта шоп. Сурап аткан бүт эле билбейт экен. Маалымат билбейт э эч ким. Эч ким, сурадым, билбейбиз дейт. Все, макул, рахмат, байке. Алейкум, байке. Алейкум. Ассалому алейкум. Кайсы айылдын келдиңиздер? Тоголок. Байке, 7-февралдан баштап. Бир иш болот да, билесиздерби? Камсыздандыруубу? Ооба. Камсыздандыруу боюнча билет экенсиз, макул. Анан каяка камсыздандырасың, могу келип паланча акча төгөсүң, анан сага биз түкүнчө жардам беребиз камсыздандыргандан кийин деп бирөө жарым сиздерге мындай кабар бердиби, маалымат келип? Эч ким андай кабар уга элекпиз биз. Эчтеке айта элекпи? Ооба, айтып элек, ооба. Телевизордон, могу телефондордон эле көрүп атабыз, камсыздандыргыла, камсыздандыргыла деп эле какшап атышат. Анан бирок эч кандай бул жерге, тиги жерге, кай жерге өтөрүмдү билбейм да мен, кыскасы. Каяка камсыздандырарыңызды билбейсиз, э? Эч ким келген жокпу? Эч ким келген жок. Кагазды берген жок? Кагаз магаз эчтеке жок. Түшүндүрүү иштери болгон жок? Только эле могу телефондон көрүп калып атабыз, ошо апрелден баштап штраф төлөнөт, тигинтет, мынтет деп. Анан каяка барып өтөрүбүздү. Жок, сиздер макул, штрафын көрүп турсуздар, февралдан баштап камсыздандырууну угупсуздар. Анан сен машинеңди камсыздандырсаң, анан биз сага ошондон кийин моундай жардам беребиз деген мындай маалыматыңыздар барбы ал боюнча? Жок, андай маалымат жок, андай уккан Андай түшүндүрүштөр жок? Жок, андай кагазда окуган жокпуз, мынтип келип да түшүндүргөн эч ким болгон жок андай. Эми эле түшүндүрүшпөсө дагы апрелге чейин. Унааларды камсыздандыруу боюнча макул, эми анын кандай кылып камсыздандырат, эмне кылат, ар жак тарабын билет экенсиздер. Бирок бул кайсы, сиз турак үйлөрдү камсыздандырып жүрөсүз? Турак үйлөрдү камсыздандырабыз. Анан бүгүнкү күндө сиздерге машинелерди Машиналарды. силер милдеттендиресиңер деп уже моюнга илдибей жоопкерчиликти. Эметип атышат да, ошентип атышат. Бирок штат алабыз деп атышат өзүнчө. А, штат алынабы, э? Штат алабыз дегендей кылып атышат. Үч штат алабыз деп атышат. Үчпү, төрт алабыз. Жумган Кочкорго бир, Нарынга өзүнчө бир, Ат Башы же болбосо тигинин Ак Тала району менен тиги Нарынга бир, Нарын шаарына бир, Ат Башы менен Ак Талаага бир. Эртеңки күнү кырсык болуп калса, бул органдын жанагы ГАИлерден алганышат да, кырсык болуп калса, ошолор тиги таптап чечип бергендей кылып эме болуп атышат да. Булар ушундай болуп атышат азыркы учурда. Бирок камсыздандыруу мекемеси, машинелер ушул жерден камсыздандырылат турбайбы, э? Бирок пока сиздерге Берип атат да бизге азыр. Берип атат. Бирок жанагы айдоочуларга түшүндүрүү иштерин жүргүзгүлө, анан могул жерге келип камсыздандырасыңар, ошону айткыла силер эл журтка деген тапшырмалар берилди беле? Жок, эми ал андай айтылды элек, эл журтка мындай жайып туруп, силер эме кыласыңар деп туруп, түшүндүрүү иштерин тиги жүргүзгүлө азыр бизге айтты элек. Жок, өзү только азыр келгендерге биринчиден түшүндүрүп атабыз өздөрүнөчү, моундай эле экен деп туруп түшүндүрүп атабыз. Кимге түшүндүрүп атасыздар? Азыр келген кандай кылып камсыздандырабыз дегендерге. Жок, ким келип атат сиздерге? Эми шопурлардын келип, көчөдөн келип жолугуп атышпайбы, кимге каяктан камсыздандырабыз депчи. Шопурларга мен жолугуп чыксам, билбейбиз деп атпайбы алар. Бизге эч ким келген жок, биз эч кимге барган жокпуз. Алар билбейт да, кээ бир өздөрү камсыздандырабыз дегендер ошентип атышат да. Көп кишилер азыр келбейт. Бул себеби деген 1-апрелден баштап күчүнө киргенден кийин анан уже. Жок, 1-апрелден тарта айып пул төлөйсүң уже. Бул 7-февралдан башталат экен да камсыздандыруу. 7-февралга салынып эле күндөр калды. Түшүндүрүштөр качан жүргүзүлөт экен? Эми жүргүзөбүз түшүндүрүштөр. Камсыздандыруу башталып аткандабы кошобу, ошо менен кошобу, ага чейин түшүндүрүш керек го алдын ала. Эми келгендерин түшүндүрүп коюп атабыз уламкысын. А келбегендерчи, түшүнбөй, маалыматтан кабары жок жүргөндөр 2 ай убакыт, 2,5 ай убакыт өтүп кетсе, айып пул төлөп калышпы, кандай? Түшүнөт эмелер, Ак Тала районунун. Себеби мен азыр айдоочуларгачы суроо берип чыктым да баарыначы. Эми айрым айдоочулар, баарына суроо берип чыккан жокмун, эми бул центрдагы айдоочуларга суроо берип чыктым. Чыксам, каяка барып камсыздандыруу боюнча маалыматыбыз бар деди, 7-февралдан баштап камсыздандырышыбыз керек экен, болбосо айып пул төлөйт экенбиз деп атат. Бирок бизге бирөө жарым келип, могу мекемеге барып камсыздандырасың деп айткан жок деди эч кимчи, биз каяка камсыздандырарыбызды билбейбиз деп атат. Биз эми кимге барып айтабыз? Эй, жүрүп, мага келип камсыздандырсын, көчөгө барып эле мага келип тиги. Жок, эми ошону соцсеттерден, башка жактардан уже айтышыңыздар керек да, бизден келип маалымат алып кеткиле деген мындай. Камсыздандырасыңар деп атат бизгичи азырчы, камсыздандырасыңар деп атат. Камсыздандыруучу мекеме ушул. Ушул болосуңар деген деп атат. Бирок жанагы айтып атпайбы. Штаты чечиле элек. Штат келсе, мынакей, балким ошолор келип деп камсыздандырып калышы мүмкүн. Булардан жанагы частныйларды да берип атышпайбы, частный тиги эмени дагычы. Частный келсе, сиздерден башка. Алар башка болуп калат. Сиздер мамлекеттик. Биз мамлекеттик элебиз. Сиздер мамлекеттик камсыздандыруу мекемеси. Частныйдан камсыздандырса, частныйдан камсыздандырып кете беришет булар. Жок, мен сураганым мындай: камсыздандыра, камсыздандырбайбы билбейм. Мен элдердин каяка, айдоочулар каяка барып камсыздандырат деген суроого жооп издеп келгенмин, ошону эле издеп келдим. Башка жаман деле оюм жок, сизди сындабайын же сындырбайын деген. Жок, ушул жактан камсыздандырасыңар, баары тиги эме келсе деле. Жанагы штат алып келсе да, ушул жерге отуруп алып камсыздандырат да негизичи. Бирок тиешелүү кагаз магаздар келе элек. Келе элек азыр, мынакей деп туруп, бул өзүнчө тиги эме болот да, буйрук чыгарат болуш керек тияктанчы. Бул камсыздандыруунун да өзүнчө тиги эмеси болуш керек да, буйрук чыгарып туруп, эртеңки мен камсыздандырсам да, ответственный болушум керек да, жооптуу болушум керек да. Анткени жанагы мен каяктан тиги эме болом? Анан кийин мына постоянно эми сен камсыздандырасың деш керек алар. Бирок эми баары бир жоопкерчилик ушул мекемеге илинген турбайбы? Баары ушу. Анан бирок эми эмнегиче мына айдоочулар билбейт экен да, каяка барып камсыздандырарын билбейт экен аларчы. Каяка барып камсыздандырабыз, биз налогдон сурап жүрөбүз деди алар билбейбиз деп коюшту. А бирөөлөр тиги чыгып атат, тиги эмеден, тиги почтадан камсыздандырат экен деп да тиги чыгып атышат. Почтадан деген жок болчу негизи, билбейм, ал кайсы жанагы частныйлар балким тиги эме кылабы. Кээ бирлери болсо тиги эме терминалдан эле камсыздандырып коет экенбиз деп да атышат.